Саламатсыздар бой. Python программалау тілін телефон арқылуу үйренүүнү улантабыз. Мурдагы сабакта биз экранга чыгаруу үчүн print функциясын колдонгонбуз. Жана ушул функциянын жардамы менен экранга каалагандай маалыматты чыгарсак болот. Мурдагы сабакта биз салам сөзүн экранга чыгарганбыз. Эсиңерде болсо керек. Bir gana söylemdi gana emes. Bu yerde kalğanday matematikalık amallarda da yazıp görsek boldu. Jana onu ekrana çıkarsak boldu. Misal qatarı 3 jana 4 sanın summasını ekrana çıkarıp alsak boldu. 3 jana 4 sanın summası 7'ye bırakır. Emi bugünkü sabahta biz ушул функциянын тескериси, башкача айтканда, колдонуучу тарабынан биздин программага каалагандай маалыматты киргизүүчү функция тууралуу маалымат алабыз. Ал функция input деп аталат. Ушул функциянын жардамы менен биз колдонуучудан каалагандай маалыматты алсак болот. Мисал катары жазып кетели. A özgörülmesi. Özgörülme degen bu atka, tibine jana maaniga ээ болгон чоңдук. Demek A özgörülmesi kandaydır bir atka ээ болот. Biz түзүп аткан özgörülme bu A özgörülmesi bu anın atı, anın tibini tandaşıbız kerek jana anıga maani berişibiz kerek. Maanisini эми маанисине биз колдонуучу тарабынан алып көрөлү. Эми A барабар input жана тырмакчаны ачып туруп ал жерге каалагандай сөздү жазып койсок болот. Мисал үчүн сан бүтүн сан киргиз. Ушул сөздү жазуу менен биз колдонуучуга анык маалымат беребиз. Демек колдонуучу эмне кылыш керек экен? Эми ушул колдонуучу тарабынан киргизилген А санынын экранга чыгарабыз. Ал үчүн print функциясынын ичине А өзгөрүлмөсүн жазабыз. Иштетип көрөлү. Бүтүн сан киргиз деп турат. Эми биз кандайдыр бир бүтүн сан киргизели 5. Жана Enter кнопкасын бассак, анда бизге экранга 5 санын чыгарып берип атат. Демек биздин программа туура иштеп жатат. Эми ушул функцияны колдонуу менен биз 2 санын суммасын таба турган программа түзүп көрөлү. Ал үчүн бизге A өзгөрүлмөсү жана экинчи санга B өзгөрүлмөсүн жазабыз. Экинчи функцияга мындай деп жазып коёбуз. Дагы бир bütün san kirgiz. Demek biz 2 bütün sandı колдонуучу тарабынан киргизип алдык. Эми ушул 2 санды суммасын табуу үчүн бизге 3-чү өзгөрүлмө керек. Аны C деп белгилеп алабыз. C барабар A плюс B деп жазабыз. Математика ама. Эми ушул сыз санын экранга чыгарабыз. Текшерип көрөлү. Бүтүн санын киргиз. 6 санын киргиздим. Жана Enter кнопкасын басканда дагы бир бүтүн санын киргиз деп атат. Демек 6 жана 4 санын киргизели дагы 2 санын суммасын чыгарып берерин аныктап көрөлү. 64 саны чыгып калды. Demek bu туура эмес. Бир тарабынан туура, экинчи бир тарабынан туура эмес. Муну түшүндүрүп кетейин. Эгерде биз ушундай программа жаза турган болсок, анда программа бизге эмне үчүн 64 деген санды чыгарып берип жатат? Бул жерде киргизилген сан кайсы маалымат
Kaysı malumat tibine kireri? Bu jerde saptar malumat tibine kirip jatat. Kenenirek keyinki sabaktarda айтып өтөбүз. Эми киргизилген сапты биз бүтүн санга айлантып алышыбыз керек. Ал үчүн атайын колдонуп функция бар, атайын. Функция бул int деп аталат. A барабар ошол эле киргизилген A'га барабарлабы. Int. Демек бүтүн санга айландырып алдык. Киргизген A санны бүтүн санга айландырып алдык. Жана ошондой эле B sanının dağı bütün sanı aylandırıp alışıbız kerek. Yine işletip görelim. Bütün sanı kırgız. 4 6 Bizim programa emi tura işte başladı. Bu yerde biz yazgan int funksiyası kullanıcı tarafından kırgızilgen sub форматындагы маалыматты бүтүн санга айландырып берди. Демек, бүтүн санга айлангандан соң аларды кошууга мүмкүндүк берилет. Эгерде сап түрүндө гана берилгенде, кошуу белгиси ал саптагы эки башка эки өзгөрмөдөгү саптарды биринин артынан бирини гана жазып чыгарып койду. Ушуну менен бүгүнкү сабак аягына келип жетти. Келеки сабактан амандашканча, сак саламатта.